Dilek'e karşı bugün künde mamun dese biz coğuş adam dilek setip kaldık. Coğuş mamun de koyduk. İyi bul bir coğuş mamun beçer deyip. Çındığında mamun degen bul coğuş demez. Bu kadim kele adam özüne layıktuğu kıcırı gelet. Özüne layıktuğu bir nesege razı olup, bir nesege narazı olup, bir nesene cek görüp, bir nesene süyüp. Mamun degen al, imandu degeni. Al Allah Teala'nın bar eken degen. Anın paygambarın, periştelerin, kitaplarına, ahiretke, cakşılığı, cana camandığı Allah'tan gana bulatırgan takdirga işengen adam. Mumun Müslümanlar, imandı Müslümanlar, özara baylanış sisteması da kralgan İslam'da. Müslümanın Müslüman aldığında milletleri var. Mesela için, çükürüp durup, elhamdülillah dese, yarhamukullah de, dua kılıp, Assalamu aleyküm desem, aleyküm assalam deyip cevap kaytaru, alik alu. Çakırsa çakırgan yerine baru. Kok sölse, canazasını oku. Buna hoş hoş olun, Müslüman'da Müslüman alında milletleri var. Emi bundan tışkarı dağı, Müslüman'dın, momundun kam körücü sıfatı payda buluş gerek. Bugün dileğe karşı bizim kovumda Müslümanlar, mumundar, imandular. İmandular cönünde kam körübeye kaldı. Onu moyun kalış gerek. Globaldık maştapta da oşanday. Bugün dünya cüzünde kança Müslüman açkadan ölü atat, kança Müslüman karangılıktan nezil atat, kança Müslüman kapırdın bombasının altında kalı atat, bizge teşhisi yok bunun. Bizge bunun teşhisi yok. Biz alar cönünde oylonu kadarı, geç bunda bir. Oylanıp da koymayız. Alar takır. Al Özbekistan'ın Müslümanları değişir mümkün. Tacikistan'ın Müslümanları, Kazakistan, bu Arap Müslüman. Oy koy çakır kese takır Müslüman degeninde koşmaya kaldık. Ha bunlar Araplar, ha bunlar Özbekler, ha bunlar Tatarlar deyip kaldık da. Müslüman, Müslümanga kam körü, bizim Peygamberimizin tarikatından karaydırgan Müslümanlar en körküm sıfatlarının biri. Karanızlar. Momundun imanı toluk bol boyut, al özünü ıra körgündü, bradarını ıra körmeyince dedi. Özünü ıra körgündü, bradarını ıra körmeyince. Özünüzgü tınçtıktı kalasanız, bradarınızga da hoşanı kalamayınca imanınız toluk emes dedi. Bir sahaba balık çekende jakşı köretken balıktı. Anan şagirtleri oşol sahaba jaşagan çülkümdü, кийин дин таратып барган чөлкөмдө хулас балык аябай тартыш экен. Анын шагирттери балык кармап келиптир. Балыкты кармап келип, бышырып, өтө даамлуу кылып, ушундай кылып алдына алып келгенде, сахаба айтты дейт. Ушул балыкты баланча деген кишиге апарып берсеңер. Шагирттер айтты дейт, устаз, муну биз сизге кармап келдик. Ал кишиге да өзүнчө балык бар, ага да жетет деди дейт. Karanızlar. Ağır ağa beresin yara balıktan. Dip özünkün lapıldatıp cep kirgen jok. Al, jok, buna uşunu aparıp beresin yara dedi. Ben uşunu jegim keldi, jana uşunu men ıra kördüm. Bıra darıma dedi. Buna oğa imandın toluktuğu. Kaysıdır bir soğuşta, Müslümanların köyü kansırap jatkan kezde, şu soğuş talasına, on tolop su talap kılıp jatışkanda sahabalar oşo su jetkirilet alarga. Şu su çöy-çögün al barıp şu kuyup berip atkanda başın aran kötör. Balkim oşo suunun sebebinen içe turgan bolsa, balkim Allah Subhanahu Taala anın ömrün kayra uzartışı mümkün nele de. Al şu başını kötörüp durup narı jakta on tolop jatkan sahabanı körsetti. Uşuğa bargıla dedi. Al sakaba al barıştı suunu. Al özü kansırap, ölüm aldığında jatat, işaretminin daha söyleye albayt, işaretminin görsede teytigi al barıkla suunu de. Narcakta on tolap jatkan sakabağa bardı. Al narkını görsede, narkını. O şey tüp kayra birinci sakabağa kelet, kelse al, köz jumgan boladı. Muna uşun çalık dengeldi. Canı közünü körünüp durgan kezde de, özünün momun biradarın özünün artık koyu,
момундун иманынын тучоккусу болсо керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Мекке эли батырбай динди Ясриб элине келип тургузат. Азыр Мадина деп коет. Ошо Мадина шаарына келгенде биринчи кылган амалдарынын бири Меккеден пайгамбарыбыз менен кошо көчүп келген мухаджирлер менен Мадина элинин жергиликтүү калкы жардам бергендер, дин таралышына ансарлар ошо эки тарапты ага ини кылат. Дин жолунда ага ини кылат эки тарапты. Мухаджирлер менен ансарлар ага ини. Пайгамбарыбызды Мадинага көчүрүп келүүдө дагы бирден бир талаптар ушул эле. Менин айтканыма моюнсунасыңар. Демократия болбойт. 72 аксакал, 72 урунун аксакалы биз макулбуз деди, баят берди, пайгамбарыбызды алып келишти. Жана Расулуллах биринчи ушу указдарынын бири азыркы тил менен айтканда көчүп келгендер менен ошол жердеги жергиликтүү элдерди ага ини кылды. Балким жатындаш эки бир тууган, балким жатындаш эки бир тууган ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах келмесин бири айтып бири айтпаса экөө жатындаш гана бир тууган бойдон калат. Бирок этикатта, акыйдада экөөнүн ортосунда байлаган эчтеке жок. Балким экөө душман болушу табий. Согушта ушундай жолугуп калса экөө бирин бири өлтүрө берет. Бул табий көрүнүш. Ал эми булар жатындаш болбой туруп ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах деген келмени айтышкандыгы үчүн жана ушуга моюн сунгандыктары үчүн эки бейтааныш элдин өкүлдөрү жатындаш бир туугандан да жакын бир тууган болушту. Ошолордун бири бир сахаба экинчи сахабага айтып атат. Ошо ага ини болгондордун бири. Менин эки багым бар. Каалаганын ал. Менин эки үйүм бар. Каалаганын ал. Жана менин эки аялым бар. Жакканын көрсөт, мен талагын берем, убактысы бүткөндөн кийин ага никеңди кый деди. Аллах ыраазы болсун, мейли кайсы бакыт алайын, кайсы үйдү алайын деген жок. Базарыңар каерде ошону көрсөткүлө деди. Бат арада базардан киреше таап, өз алдынча үй бүлө курду, үй салды дегендей. Мынагу жерде момундуктун бир сыпаты момундар жөнүндө кам көрүү менен адамдар өзүнө береке тарта болот экен. Себеби момундар Аллах субханава тааланын сүйгөн элдери, сүйгөн үммөтү, пайгамбарыбыздын үммөтү. Пайгамбарыбыз көз жумуп атканда да үммөт үммөт деп көз жумган. Ошол үммөт Аллахка дуа кылыр дейт пайгамбар. Аллахым деп атат. Ушул элди, менин үммөтүмдү кимдир бирөө башкарууга келип туруп ага зулумдук кылса сен ага зулумдук кылгын деп дуа кылды. Ушунчалык үммөтүн сүйгөн үчүн. Менден кийин менин үммөтүмдү башкарууга келгендер адилетсиздик кыла турган болсо сен аларга адилетсиздик кылгын деп каргады. Ушунчалык үммөтүн сүйгөн үчүн. Мына ушул пайгамбар жана анын Аллахы сүйгөн эл ал эл жөнүндө кам көрүү менен момун Аллахтын мухаббатына татыктуу болот экен. Үммөт жөнүндө, башка мусулман жөнүндө, башка момун жөнүндө кам көрүү менен Аллахтын мухаббатын алат экен момун. Кандай бир чоң рахмат бул. Биз экономика жөнүндө кам көрөбүз. Биз глобализация жөнүндө кам көрөбүз. Биз космос жөнүндө кам көрөбүз. Койчу түндүк муз океанында музга кыпчылып такалып калган кит жөнүндө да кам көрөбүз. Бирок жаныбызда кыйналып турган мусулман жөнүндө, мусулман үммөтү жөнүндө пикир да кылып койбойбуз. Жок дегенде пикир деңгээлинде кам көрөлү. Кызмат кылалы мусулмандар бирибизге бирибиз. Кыйналып аткандардын кажетин бүтүрүп коелу. Убакыттын ээси Аллах Таала, убактым жок дебейли. Ырыскын ээси Аллах Таала, кедей болуп кетем дебейли. Кам көрөлү. Мусулман момунга камкор болуш керек.